Бул жерде алманын экспортко багытталган сорттору өстүрүлөт. Анын кардарлары азыртадан эле даяр. Буга чейин алма бакты түптөгөн ишкерлер дыйкандардын алмаларын сатып алып сыртка чыгарып келсе, азыр бул бизнесин толугу менен өз колуна алып, Италиядан алма көчөттөрүнүн 3-4 түрүн алып келген. Эң биринчи алма көчөттөрү 2017 жылы 30 гектар жерге отургузулган. 1 гектар жерге 3500 көчөт туура келет. Баары Европанын технологиясы менен өстүрүлөт. Бул жерде алманын 5 сорту бар. Здесь у нас 5 сортов на данный момент. Демейки алма сортторуна караганда Италиянын алма көчөттөрүнүн түшүмдүүлүгү 3-4 эсе жогору. Беделине жеткенде гектарына 70 тоннага чейин түшүм жыйноого болот. Бирок баары биз ойлогондой жеңил эмес. Бактардын аралыгы техниканын кирүүсүнө ыңгайлаштырып тигилген. Ал эми мыкты жетилип чоңойтулушу үчүн дарылоо иштери кыйынчылыкты жаратпай койбойт. 2-3 метр болот от силы. 3 метр да өйдөсү. Болду ошого чейин эле. Дальше өспөйт. Даамы эми ушундай эле биздикиндей эле даамдары. Түшүмү отургузганда эле биринчи жылы сразу берет. Кичине берет да. Кичине берет. Эки жылдан кийин экинчи жыл уже бул экинчи жыл болот бул алмаларга. Мөмө бактарын өстүрүүдө Европанын тамчылатып суугаруу системасы алгылыктуу. Бул ыкманын өз жабдуулары бар. Мындагы агрегаттан коюу берилген суу ар бир көчөткө келип жетет. Сугат мезгилинде суу тартыш болуп калбашы үчүн сөзсүз түрдө бассейнде суунун кору турушу керек. Мунун дагы бир себеби анда багылган балыктар сууну ар кандай курт кумурска мете курттардан тазалап турат. Бирден насос менен сорулуп и каждый мен рядная шлангилер менен кетет да, тамчылап. Жумасына 3-4 жолу суугарабыз. Бул күндүн эмеси менен гектарына бир 10 кубтай кетет. Учурда бактын аянты 30 гектарды түзөт. Келечекте аны кеңейтүү жана түшүмдүүлүгүн жогорулатуу пландары коюлган. Болжолдуу түрдө бак 100 гектарга чейин кеңейтилет жана аны туура сактоо үчүн логистикалык борбор курулат. Яблоки пользуются очень большим спросом. Учурда Орусияга Европа мамлекеттеринен алмалар экспортолбой калган. Буга байланыштуу Орусия КМШ өлкөлөрүнүн көбүнчөсү Польшадан алмаларды алып келишүүдө. Келечекте биз менен да кызматташып баштайт деген үмүттөбүз. Алмалар чет өлкөлөргө экспортолушу үчүн толук стандарттарга жооп бериши керек. Ал үчүн алманын түсү жана формасы бир өңчөй болушу шарт. Жазгүл Маналиева, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ.